мына туугандар мақсат айында. мына Қырғызстан жерине келип тажиктер стройкасын баштады бүгүн мына 11 11-ші февраль мына Қырғызстан жери мына қыр... аркага кетүү жол мына максат айылыдаг мынаа тажиктер келгиле туугандар туғанда. Лейлектегі арада курулуш іштері тоқтатылды. бүгүн он биринчи февралда саат он үч он чамасында лейлек районунун максат айылындагы чек арада курулуп жаткан курулуштар токтотулду маалым болгондой максат чек ара заставасынын жооптуу аймагында таза суу киргизүү иштери жүрүп жаткан учурда чек ара заставасынын оң канатындагы жолдун жээгиндеги жайгашкан тажик жаранынын үйүнүн алдында он беш жыйырмага жакын тажик жарандары чогулган алар жүрүп жаткан иш чараларды токтотуу талабын коюп алар дагы курулуш иштеринз билдирип пайдубал орнотуу үчүн даярдыктарын башташкан аталган аймакта саат он үч отуздан он төрт отузга эки тараптын чек ара өкүлдөрүнүн деңгээлинде жолугушуу өткөрүлдү анын жыйынтыгында курулуш иштери тууралуу тиешелүү чечим кабыл алынганга чейин эки тарап тең жүрүп жаткан иштерди токтотуп турмак болду азыркы учурда аймакта абал туруктуу баткендеги чек арада кыргыз жана тажик аксакалдары жолугушту бүгүн он биринчи февраль күнү баткен районунун самаркандек жана паскарык айылдарынын аксакалдары тажикстандын исфара районунун чорко айылынын жана фердафси аймагынын аксакалдары жолугушту Бұл тууралуу баткен облыстық ички башқармалығынан қабарлашты. Малыматқа қарағанда бұл жолы ұшуға жалпысынан жүз жақын жақын қал қадышты. анын мақсаты – эки элдин ортосундагы мамилени келтіреп, келтіріп, мындан ары чек ара маселеси чыр чатақа жол бербі, екі тарап өз айылындағы жаштарды ұнтымақа чакыруу чагымчыл маалыматтарды тарқатқандарға чара көрүү жолугушууда аксакалдар эки элдин ынтымагын бекемдеп спорттук иш чараларды өткөрүп турууну туура көрдү аксакалдардын жолугушуусу баткен райондук ички иштер башкармалыгы менен исфара райондук ички иштер башкармалыгынын жетекчилери аркылуу демилгеленген буга чейин баткен районунун көк таш ак сай таш тумшук айылдарынын аксакалдары менен согди облусунун самонен майский кыштагынын аксакалдары жолугушуп ынтымакка келишкен